Мону дагы жеме, муну дагы же, же. Тишиң өтпөй атабы? Э, муну эмне, муну жейби, жемейби? Адамдардын таппаганы жок, эй. Бул бир нерсе, бул жей турган нерсе эмес. Бул, короче, бул берилет, эгерде Мадишоптон 1500дөн өйдө соода кылган адамдар болгон болсо, мына ушундай сонун нерсе сиздерге белекке берилет. Бул эмне экенин билиш үчүн эртерээк келип кийим кылганды унутпа. Мына ушундай демисезонный, жазгыга жана күзгө кийилүүчү узун да, кыска дагы тандаган курткаңыз 1300дөн. Мына ушундай вечерний двойкалар дагы же болбосо күнүмкү кие турган моундай двойкалар дагы скидка менен болгону 1500дөн. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары! Бүгүн сиздер үчүн дагы да болсо Москвада жайгашкан айымдардын кийимдерин саткан Мади Шоп деген магазинге келип олтурабыз. Сиздерге бүгүн мына ушул магазинде болуп жаткан, болуп көрбөгөндөй сонун акция менен тааныштырабыз. Көрүп турганыңыздардай, мынандай болгон сонун теди пальтолор. Бул жакта болсо башка цветтери дагы бар. Хит продаж десек болот, жарашыгы аябай сонун болуп турат, кийгендер дагы билет. Булар мурун 4000ден сатылган болсо, азыр скидка менен тандаганыңыз 3000 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары джинсы шымды сүйүүчүлөр, бул жакта көрүп турасыздар, ар кандай цветтери, ар кандай фасондо, ар кандай материалда десек болот. Моундай болгон быйылкы мода десек болот, жылтырактары менен мурунку моделдер азыр кайрадан мода болуп атат. Мына ушундай сонун шымдардын фасондору, сиз тандаган джинсыңыз 1500ден тандап алып кетсеңиздер болот. Размерлери дагы баардыгы бар. Андан сырткары бул жакта болсо кофточкалар бар. Мына ушул кофталар, водолазкилер 500дөн аласыздар. А бул жакта болсо корейский футболкалар бар экен. Бул футболкалар 500дөн баштап канчага чейин эле? 1200гө чейин. Бүт азыркы хит болуп жаткан мындай болгон сонун футболкалар. Андан сырткары шапкалар, тандаган шапкаларыңыз 400дөн. И бул жакта болсо мен азыр видеонун башында көргөзгөн курткалар демисезонный. Булар плащ катары кийсеңиздер болот, плащ деп деле айтсак болот. Жазында кийесиз, күзүндө кийесиз, азыр болсо уже күн жылып атат деген сыяктуу. Булардын ар кандай расцветкалары бар экен, көрүп турасыздар, бежевый, еще ар кандай материалда дагы бар экен, фасондору дагы кыска, узун, бүт баардык түрлөрү бар экен. Булар мурун 2800гө чейин сатылган курткалар болсо, азыр болгону 1300дөн. Ушул жерде, мына жерде илинип турган куртканын түрүн тандап алсаңыздар болот экен 1300дөн. Еще курткадан сырткары мындай болгон жилеттер дагы бар экен, узун черный расцветкалар, зеленый расцветкалар, бул жакта розовый цветтери бар экен. Мындай болгон бүт баардыгы шырылган дейбизби биз, кыргызча айтканда, шырылган кийимдер. Буларды жуусаңыздар, стиркага салсаңыздар дагы пахталары мындай бири биринен бөлүнүп кетпейт, түрүлүп нары жака, бери жака түшүп кетти деген жалобтор болбойт. Мына ушуларды дагы болгону 1300дөн тандап алсаңыздар болот. Андан сырткары бул жакта болсо мындай классический шымдар. Мен сиздерге көргөзөйүн эле ушуну мындай чыгарыпчы. Бул кашмир материалдан болгон шымдар, кюлот, классический костюмдар менен кийесизби или рубашкалар менен кийесизби, булардын материалдары түлөбөйт дагы, чоюлбайт дагы, тизелери дагы чыкпайт. Мунун материалдары өзүңүздөр келип, кармап көрүп, тандап кийип көрсөңүздөр болот. Булардын ар кандай расцветкалары бар экен бул жакта. Кааласаңыздар, однотонный черный дагы бар экен, серый и черный эки расцветкасында. Булардын баалары азыр скидка менен болгону 1000 рубльдан. И бул жакта болсо спортивный шымдар бар экен. Булар дагы манжети менен бар, манжети жогу бар. Булар болсо 1500дөн. Сезон болсо жайкы сезонго чейин кие берсеңиздер болот. Спортивный шымдарды кие алам десеңиздер, бул жакта болсо кюлот шымдар. Ошондой эле бул жакта мен таң калып атканым, моундай сонун модельдер келиптир. Бели болсо, талиясы моундай ичкертилген, шымы болсо кюлот, сонун модельдеги. Андан сырткары бул жакта необычный материалда еще оверсайз фасондо дагы пиджактар. Бул жакта болсо оверсайз эмес, бир аз обтяжкалуу кийем десеңиздер, булардын материалдары, адашпасам, корейский какой-то бир эмеге окшош, тренчтердикиндей материалдар. Ошондой эле бул жакта 50-размерден 56-размерге чейин дагы түшкөн мындай болгон сонун чоң размердеги двойкаларды дагы тапсаңыздар болот экен. Баардык расцветкалар бар бул жерде: кызыл, ак, көк, серый, айтор кара көк, бүт баардыгын тандасаңыздар болот. И бул жакта мындай болгон азыркы модадагы десек болот, полоска болгон двойкалар дагы костюмдар менен тапсаңыздар болот. Черный и бул жакта темно синий, ар кандай расцветкалары бар экен булардын дагы. Чоңураак эжелерибиз 56-размерге чейин, эгерде костюм издеп жаткан болсоңуз, өзүңүз келип тандап алып кетсеңиз болот. Андан сырткары мындай болгон корейский модельдеги пиджактар дагы бар экен, черный, белый и мындай расцветкалар. О, необычный модельдер бар экен, караңыздар. Ак юбка, кара юбкалар менен кие турган болсоңуз, женственный болуп сонун көрүнөсүздөр экен. Рубашкалар болсо, бул жакта джинсовый рубашкалар. Булардын дагы материалы эч нерсе болбойт. Мен өзүм кием, могу цветинен кийип жүргөм. Бордовый цвет, быйылкы, кандай десем, трендовый цвет десек болот. Булардын баалары 1300дөн. Булар 1500, калган рубашкалардын бүт баардыгы 1300дөн. А бул жакта болсо двойкалар, пиджактар, моундай блестка менен болгондору дагы бар рубашкалар. Андан сырткары бул жакта тренчтер болсо канча? 2800дөн 3500гө чейин беле? 2800дөн 3500гө чейин жазындасы кийиле турган тренчтер, көрүңүздөр. Ой, жаз, күз келгенде тренч кийбеген адам өзү жок болот, элдин баары кийет. Мындай сонун цветтери бар экен, необычный. Там чистоплотный көрүнөм десеңиздер, мына ушундай тренчтерди дагы түрлөрүн тандап алып кетсеңиздер болот. Так, бул жакта болсо спортивкалар бар экен. Булар жука спортивкалар экен, ичинде флиси жок. Жазында, жайында деле, бир аз суук болгон учурларда дагы кийсеңиздер болот. Булар канча эле? 1000ден э? Булар 1000ден. А бул жакта болсо калыңдары бар экен, ичинде флиси менен мындай болгон түрлөрү. Азыр бул жерде көрүп атасыздар э, мен сиздерге бирден, экиден эле көрсөтүп атам. Бул жакта ар кандай моделдер бар экен, баардыгын бирден сиздерге көргөзгөнгө чейин бизге убакыт жетпейт. Мындай болгон бомберлер дагы бар экен, булар 1300дөн. И могул жакта мындай болгон бомберлер бар экен, булардын да материалы эч нерсе болбойт. Булар болсо 2000. Мурунку баалары, конечно, баардыгын билбейм го, бирок сиздерге болушунча жеткиргенге аракет кылып атам. А бул жакта болсо азыр мен көргөзөйүн деген нерсе еще куртка. Карасаңыздар, мындай жакалары менен болгон сонун курткалар. Мурун канчадан сатылган булар? 4300дөн сатылган курткалар азыр болсо 2000ден. Түрлөрү бар экен булардын дагы, ар кандай расцветкалары. Могу карасаңыздар, могул цвети жакты мага. Еще ичинде ремени менен дагы экен. Булар плащ катары кетет, ичи калың эмес, жука, шырылган. Еще куртка алам десеңиздер, мына ушундай шырылган нерселерди ала турган болсоңуздар, жууганда дагы пахтасы нарак беракка жылып кетпейт. Черный, көк, ар кандай расцветкалары бар экен. Бул жакта курткалар 2000ден тандаганыңыз. Еще мен жана көргөзгөндөй вечерний двойкалар, ичинде юбкасы менен болгон моундай сонун двойкалар. Булар башка магазиндерден канча? 4000, 4500дөн көргөм мен өзүм. Булар болсо азыр скидка менен канчадан эле? 1500дөн. Бул жакта моундайдын юбкасы, көйнөгү, ичинде юбкасы менен болгон костюмдар. И бул жакта вечерний көйнөктөр дагы бар экен, ар кандай расцветкалар менен. Мынакей двойкалар, велюровый материал. В общем, бул жерде дагы ар кандай кийимдер турат. Мен сиздерге, охо, кыргыздардын халатын издегендер болсо, мынакей. Материалы болсо кандай? Велюрдан экен. Бул жерде да ар кандай расцветкалар, ар кандай түрлөрү бар экен. Мен сиздерге баардыгын көргөзгөнгө бул жакта жетишпей калабыз азыр. Моундай двойкалар дагы шымдар менен болгон, материалдар эч нерсе болбойт, кийип жүргөндөр билет. Еще курткалар дагы бар бул жакта. Андан сырткары вечерний көйнөк кийем десеңиздер, бул жакта ар кандай түрлөрү дагы бар экен. Жаңы келген вечерний көйнөктөрдүн варианттары, мындай гафри болгон көйнөктөр кийсеңиздер, могу колуңуздарды көтөргөндө вообще сонун болуп турат, парпырап өзүнчө эле. Бул жакта да ар кандай расцветкалар. Быйылкы жылдын эң трендовый болгон бордовый расцветкасы, прям богатый цвет. И мындай жаңы модельдер дагы келиптир, атласовый материал, оронгон кыздар үчүн. В общем, бул жакта вариант аябай көп. Барган сайын, ой, кудайга шүгүр, оронгондор аябай көбөйүп кетип атат. Ошолор үчүн, эгерде кийим издеген болсоңуздар, Москвада кайсыл жактан кийиништи билбей жаткан болсоңуздар, торговый центрлерден өзүңүздөрдүн стилиңиздерге туура келүүчү мындай сонун көйнөктөрдү таппасаңыздар, мына ушул магазинге келсеңиздер, өзүңүздөр көргөндөй эле вечерний көйнөктөрдүн түрлөрү, көчөгө, нарак беракка жумушка кийген кийимдердин түрлөрү, айтор, бүт баардыгын скидка менен алсаңыздар болот. Быйылкы жылдагы эң трендовый болуп жаткан мындай болгон пончо дейбизби, свитерлер 1500дөн. Бул жакта блеск менен и блески жогу дагы, таштары менен болгондорду табыш кыйын, ачыгы. Азыр только мындай обычныйлар сатылып атат бүт баардык жерлерде. Андан сырткары моундай двойкалар дагы келиптир, кстати. Джинсовый двойкалар 3500дөн, шымы менен дагы бар экен. Бул жакта юбкасы менен болгон дагы түрлөрү бар экен. Ар кандай расцветкалары бул жакта дагы тизилип турат. Бүт баардык расцветкалардын бирден алып сиздерге көргөзгөнгө чейин бизде убакыт жетпей калат. Ошондуктан туура түшүнүп, өзүңүздөр келип, кийип көрүп аласыздар. А бул болсо двойкалар, шымы менен үстү, ичи болсо, могу жакыныраактан көргөзөйүн эле, ичи флис. Могу кийимге кийгенде ичиңиздеги кийимге чыкпай турган материал булар. Ичинде, кээ бирлерин билесиздер, кийим кийгенден кийин ичиндеги начос болсо кийимиңиздерге чыгып, жабышып, жүн болуп бүт баардыгы. Андай болбойт экен булар. Ар кандай расцветкалары булар дагы. Баасы канча деп ойлойсуздар эми? Двойка болгону 1500дөн, элестетиңиз. Буларды биз магазинден 4500дөн алып кийип жүрөбүз. Мен өзүм кийген кийимдер. Эгерде мынчалык скидка болоорун билгенде, мен эртерээк келип өзүм кийинмекмин. Андан сырткары мен сиздерге жана айтам да, унутуп калыптырмын, бул жакта ич кийимдердин дагы түрлөрү бар, түрдүү расцветкалары, ар кандай размерде ич комплекттер дагы бар. Баалары болсо 1000 рубльга чейин тандап аласыздар. Еще комплект, да, комплект. Андан сырткары, кыздар, караңыздар, мондой болгон топик десек болобу, 1200дөн. Мондой болгон кийимдер, корейский модель десек болот, аябай сонун, нежный болуп турат. Эгер джинсы шым менен кие турган болсоңуздар, канчадан булар? 1500дөн булар. Бул жакта болсо розочка, мойнуна байлай турган розочкасы менен. Интернеттен көрүп, эч жактан караштырып таппай жүргөн досторум бар болчу, ушул жерден келет. В общем, мындай жылтырак юбкалар. Бир эле юбка, көйнөк, куртка, андай мындай экен дебеңиздер, бул жакта жоолуктардын дагы түрлөрү бар. Готовый жоолуктардын ар кандай түрлөрүн, ар кандай расцветкаларын десек болот. Эгер стильный кылып кийинем десеңиздер, мындай нерселер менен дагы кийсеңиздер болот. Оронду десе эле, бир эле только жоолук эле салып жүрө бериш эмес. Сиз өзүңүз каалагандай стиль тандаңыз, каалагандай кийинип жүрүңүз. Башкалар ачык кийингендер жоолук менен салбай атасызбы, ошолордой кийингиңиз келип атабы, пожалуйста, шарфты тагың, үстүнө мындай нерсе кийиң, вот это сизге стиль. Андан сырткары вечерний көйнөктөр менен чогуу ушул жерден эле туфлилерди дагы тандап кетсеңиздер болот. Андан сырткары жаңыдан келген, азыркы сезонго, жазга ылайыктуу кийимдер, бут кийимдер аябай жеңил экен. Могулар көйнөктөр менен, юбкалар менен кийсеңиздер, сонун болуп турат. Ар кандай расцветкалар менен. Булардын да баалары 1800, 1800, булар дагы 1800дөн экен кроссовкинин ордуна. И бул жакта кроссовкилердин дагы түрлөрү. В общем, ушундай бул жакта көрдүңүздөр. А, кстати, моундайлар дагы бар буларда. Мадишоптон мындай, кандай десем, парный кийимдер дагы алсаңыздар болот. Ар кандай расцветкалары менен экен булар дагы. Этно, өзүбүздүн оймо чиймелери менен болгон, орнаменттери менен. Артында болсо боз үйдүн сүрөтү бар. Необычный экен булар да. Жана ошондой эле Ска, Мка болгон модельдеги, мындай болгон сонун жаңы модельдеги пиджактар экен булар. Ичин ачып биротоло көргөзүп коеюн. Мындай болгон кармандар менен обманкалар экен. Бул жакта еще мындай розочка. Быйыл азыр көпчүлүк учурда кофталарда мына ушундай розочкаларды көрүп атасыздар, азыркы тренд десек болот. Муну кааласаңыздар, розасын алып койсоңуздар да болот, аласыздар, бул жака кадайсыздар. И мындай болгон оверсайз модельдеги костюмдар дагы, материалдары дагы тренчке окшогон корейский материалда, сонун материалдар экен. Түлөбөйт, эч нерсе болбойт, кыжаалат болбой, келип өзүңүзгө жаккан цветинен, жаккан размеринен тандап алып кетсеңиздер болот. А бул жакта болсо азыр мен жана көргөзүп кетейин сиздерге, сүйлөп тааныштырып атып унутуп калган экенбиз. Азыркы учурга туура келчү мындай болгон пальтолор, жука пальто. Булар кышында кийилүүчү эмес, демисезонный болуп кетет. Ар кандай расцветкалар булар дагы. Баалары канча дедиңиз? 3300дөн 4500. 3300дөн 4500ге чейин. Бул жакта ар кандай модельдери бар экен булардын дагы. Мындай болгон необычный модельдер да бар экен, ичинде ремендери менен. Еще корейский модельдер булар дагы. Как, кандай десем, тренчтин ордуна дагы, тренчтин моделиндеги пальтолор десек болот. Черный расцветкалар дагы бар экен. Айтор, келип өзүңүзгө жаккан моделин тандап алып кетсеңиздер болот. Размерлери болсо 50, канчанчы размерге чейин? 56га чейинби? 52, 56-размерге чейин келип кийип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул жакта жука двойкалар, ичинде флиси, эмеси жок, жазындасы, жайындасы кийилүүчү. Буларда дагы ар кандай расцветкалар бар экен: черный, красный, белый. Бул жакта велюровый материалда дагы бар экен. Үстү кыска, түбү болсо кюлот кетет экен материалы. Ичинде болсо эч кандай флис, андай мындай жок, жазында, жайында кийилүүчү материалдар. Булардын дагы ар кандай расцветкалары бар экен. Капюшону жок двойкалар да бар экен бул жакта. Түбүндө шымдары, манжети менен болгон двойкалар. Булардын баалары канча дедиңиз? 2500дөн 3500ге чейин двойка. Ушундай көрдүңүздөр: сумкалар, бут кийимдер, жоолуктар, курткалар, жилеттер, кофталар, юбка, двойка, айтор, бүт баардык кийимдердин түрлөрү бар. Көпчүлүк кийимдерге скидкалар дагы болуп жатат. И еще ич кийимден баштап бут кийимге чейин, баш кийимден баштап чачыңыздын учуна чейин сизге керектүү болгон женский кийимдин бүт баардык түрлөрүн өзүңүздөр ойлогон арзан баада алсаңыздар болот. Мына ушундай теди кофталар. Андан сырткары дагы майда чүйдөлөр бар экен бул жакта. Келсеңиздер, носкилер, косметикалар, бул жакта жоолуктардын түрлөрү. Мындай чачыла жоолуктарды дагы көпчүлүк жерден издейсиздер, бирок таппайсыздар. Эгерде бул жакта дагы, Москвада айыл чайыл андай боло турган болсо. Булар болсо тандаганыңыз 500дөн. Бул жакта дагы шарфтар бар экен, скидка менен 500дөн болуп атыптыр. В общем, достор, туугандар, мына ушундай Москва шаарында метро Семеновскаяда жайгашкан ушундай магазинге келип, өзүңүздөргө жаккан стилде өзүңүздөр баш аяк кийинип кетсеңиздер болот. Баарыңыздарды ушул Мади Шоп магазинибизден күтөбүз. Урматтуу айымдар, мына ушул Семеновский метродо бир эле выход бар. Бул жерде туура метродон чыгып туруп эле, түз келип туруп, сол жака буруласыздар. Бул жерден келгенден кийин бул жерде светофор бар. Түп түз нары жака кесип өтүп кетсеңиздер да болот же болбосо бул жака түз кетип туруп, дагы түз басам десеңиздер, сиздерге оңой жолду көргөзүп беребиз.